Бүгүн 9 августта саясатчы Өмүрбек Бабанов өлкөгө кайтып келди. Бишкектеги Манас аэропортунун күтүү залынан аны туугандары, Жогорку Кеңештин депутаттары Руслан Казакбаев, Максат Сабиров, Кенжебек Бокоев, Назарали Арипов, Мирлан Жээнчороев колдоочулары тосуп алышты. Ал эми аба майдандын сыртында аны жалпыга маалымдоо каражаттарынын өкүлдөрү, тарапташтары күтүп турушту. Арасында аймактан келгендер да бар. Мырзабеков Велис, Талас районунан Ташар айынан келдим. Атайын Өмүрбек Бабановду Манас аба майданынан тосуп алуу үчүн келдик. Келерин качан билдиңиздер жана башкы максатыңыздар кандай болуп атат? Эми биздин башкы максатыбыз эле Өмүрбек Бабановду Кыргыз Республикасынын жараны катары тосуп алуу үчүн келдик. Белгиленген убакта Өмүрбек Бабанов унаа менен чыкты. Ал күтүп жаткан эл менен учурашып, жакшы маанайда тосуп алгандарга ыраазычылык билдирди. Ошондой эле ал өлкөгө тоскоолдук сөз киргенин белгиледи. Айта кетсек, кечээ 8 августта Улуттук коопсуздук мамлекеттик комитети Өмүрбек Бабанов өлкөгө келсе, ага козголгон кылмыш иштердин негизинде жоопко тартыларын билдирген. Андан соң ал тосуп алгандардан үйүнө барып жакындары менен учурашууга уруксат берүүсүн өтүнүп жөнөп кетти.